Видеоны баштардан мурда барыңыздардан суранып кетебиз. Подписация басышын басып, биздин каналга жазылып коюңуздар. Facebook компаниясында иштеген Зияда телегейи тегиз эч бир өлкө жок. Тагдыр карапайым кыргыз кызынын багытын дүйнөнүн булуңбурчу тегиз таанып, таанылбай келаткан Facebook компаниясынын баш кеңсесине барган. Ушул тапта Зияда Усен АКШ'нын силикондук өрөөнүндөгү Марк Цукербергдин компаниясында маалыматтык аналитик болуп эмгектенет. Бирок жаңыдан канат көйлөгөн курагында Зияда Нью-Йорктун көчөлөрүндө ырдап, белгилүү продюсердин көзүнө илинүүнү кыялданчу. Океандын ары жагындагы мекендештерибиз менен журналист Айнагүл Сапарбек кызы маек курду. Зияда, сизди АКШ'га эмне жетеледи? Көпчүлүк Америкага жакшы жашоону издеп агылат эмеспи? Менин жолум бир аз башкачарак болду. Улуу эжем бир топ жылдан бери Калифорнияда турчу. Ал экөөбүз план түзгөнбүз. Бишкектен медициналык окуу жайды аяктап келип, билимди жогорулатуучу курстан өтүп, Нью-Йоркто медициналык кызматкер болуп иштөө үчүн лицензияга ээ болуу. Бирок Зияданын өзүнүн да купуя тилектери бар эле. Байо, жан белем же ашкере кыял кечмемби айтору дал ушул державада белгилүү ырчы болууну самагам. Нью-Йорктун көчөлөрүндө ырдаганымды, анан белгилүү бир продюсер мени байкап калып, өнөрүмдү баалап, кызматташууну сунуштаганын элестетип кыялданар элем. Бала кезимден тарта сахнада ырдап, студенттик курагымда топтун курамында Бишкектен өлкөнүн түштүк аймактарына чейин гастролдоп келгенбиз. Бул мага аябай чоң турмуштук тажрыйба болгон. Жер кыдырып, эл таанып, ажайып кооз өлкөлөрдүн алыскы айыл кыштактарын көрүп чыккам. Ошентип Америкага өзүмдүн америкалык тилегимдин артынан келдим десем туура болор. Нью-Йорктун көчөлөрүндө ырдадыңызбанан азыр ырдайсызбы? Бир күнү аткарылат деп ишенем. Азыр өзүмчө кыңгылдап калам, бирок эл алдына чыга элекмин. АКШ'га келгени өзүңүздөн кандай өзгөрүү байкай алдыңыз? Канча жыл болду бул өлкөгө отурукташканыңызга? 10 жылдан ашып барат. Алгачкы 2 жыл мекенге жакындарыма, досторума аябай куса болдум. Ал убакты эстегим келбейт. Өзгөргөнүмдү деле байкай алган эмесмин. Себеби өзүмө талдоо жүргүзгөнгө дагы убакыт жок болчу. Таптакыр бөлөкчөйрөгө туш болдум. Же бир досум жок, же англис тилин түзүк билбейм десеңиз, көптү үйрөнүп, көптү окушум керек эле. Акча жагынан да жардам жоктугунан улам коллежде билим алуудан сырткары 2-3 жерде иштөөгө да үлгүрчүмүн. Мекенде жашап жүргөндө көпчүлүгүбүз колубуздагынын баркын билбей турганыбызды дал ошол учурларда аңдадым. Сыртка чыкканда гана башта этибарга албаган нерселерди баалай баштайт экенсиң. Эмгекчилдигим артты. Чет өлкөдө жашоо ушуга үйрөтөт адамды. Анан албетте жаңы өлкөнүн бардык эреже жана мыйзамдарын өздөштүрө баштайсың. Ушул таптагы жашооңузга ыраазысызбы? Же көпчүлүк көксөгөн өлкөдө да адамда бир өксүк болобу? Дал Америкага келип отурукташканыма тагдырга абдан ыраазымын. Дал ушул жерде адам өзүн кесипкөй катары көрсөтө алат. Мында дүйнөнүн эң мыкты университеттеринде окууга мүмкүнчүлүк бар. Бирок бул оңой олтоң чыйыр эмес. Албай окуп, көптү үйрөнүп, жергиликтүү салт санаа мыйзамдарга көнүп кетүүгө тийишсиң. Адам умтулса, каалоосу күч болсо, ийгилик багынбай койбойт. Бирок ан үчүн ачка ток болсоң да, кыйналып кыстылсаң да баш көтөрбөй окуп, көптү үйрөнө турган жолдорду издөө зарыл. Ар бир өлкө бул таптакыр жаңы дүйнө. Телегейи тегиз жашоону кечирген эч бир мамлекет жок. АКШ'да мурдагы советтик өлкөлөргө караганда көп нерсе жеңил. Бирок ага карабастан татаалдыктар болбой койбойт. Бир эле эмес, дүйнөнүн ар кыл бурчунан агылган башкалар үчүн деле бул державада жарандык алуу кыйынга турат. Эгер жашоо деңгээлин салыштырсак, албетте алдыганча жогору, бирок ага жетүүнүн баасы да бийик, жолу да татаал. Марк Цукербергдин компаниясынын каалгасын кантип ачып калдыңыз? Мурдагы ишимден үйрөнө турган нерсенин баарын үйрөнүп болгон соң жаңы мүмкүнчүлүктөрдү издегим келди. Резюмемди кызыгуу жараткан жумуштардын баарына жөнөтө бердим. Жакын курбуларымдын бири ошол тушта Facebook компаниясында иштечү. Негизи өзүм жолдуумун, анан бардык шарттарда шайкеш келип интервьюдан өтүп иштеп калдым. Баса, бул жакта да байланыш маанилүү, бирок Кыргызстандагыдай деңгээлде эмес. Жумушта көңүлүңүздү көкөлөткөн тарабы кайсы? Кайсы жагы көңүл чөгөрөт? Facebook жумуш үчүн эң мыкты жер деп табылган. Өлкөмдү дал ушул ишканада таанытып жүргөнүмө сүйүнөм. Анткени Кыргызстан жөнүндө көбү биле беришпейт. Иштөөгө түзүлгөн бардык ыңгайлуу шарттардан сырткары
Кеңседен эч жакка чыкпай туруп деле көп нерсени үйрөнүүгө бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Жумушта көңүлүмө төп келбеген көрүнүштү табыш кыйын. Мында баарына сыйма эле, дайым сенин ойлоруңа кулак салышат. Демилгелериңди ишке ашырууга көмөк көрсөтүп турушат. Жеке баракчаңыздан сүрөт тартканды жактырганыңызды байкадык. Объективиңиз өзгөчөлөнгөн кадрларды кармайт экен. Бул эрмегиңизби? Оба, капыстан эле аралашып кызыгып калдым. Абдан жакын курбум менен орозо кармадык. Ошол маалда эки жакка бирге көп чыкчу болдук. Ал сүрөт тартканды жактырчу. Ооз ачарга чейин Сан-Францисконо кыдырып, сүрөт тартуу үчүн кооз жерлерди издейбиз. Аны менен бирге жүрүп өзүмдө кызыга түштүм. Ошондон бери мен дагы фотоаппаратты колдон түшүрбөйм. Азырынча жөн гана ээрмек. Балким кийин чоң бир нерсеге да айланып калар. Негизинен жаратылышты, минимализм чегиндеги архитектураны тартам. Майрам же эс алуу күндөрү көбүнесе океандын жээгинен же шаар аралай сүрөткө кадр издеп жүрө берем. Кесиптештериңиздин кандай кесипкөйлүк сапатына баа бересиз? Кесиптештерим дүйнөнүн ар бурчунан мага алардын маданияты, ашканасы, диний өлкөлөрүндө көрө турган жерлердин баары кызык. Сураштырып отуруп сүрөт тартууга кооз жерлерди табам. Кесиптештеримдин улуттук өзгөчөлүктөрү, каада салт, үрп адаттарына берилгенин да баалайм. Компания мындай баалуулуктарды колдоого алгандыктан улуттук майрамдарды көп белгилейбиз, фестивалдарды өткөрөбүз. Айланамда жалаң акылдуу, чыгармачыл адамдар, алардын демилгеге, креативдүү чечимдерге бай экенине суктанып бүтө албайм. Сиздин пикириңиздеги IT тармагын адам канча убакытта үйрөнүп, ишти алып кете алат? Азыр ушул багыт дүйнөдө кеңири тарап барат. Сиз дагы жаштарды, айрыкча кыздарды бул ишке үгүттөөр белеңиз. Бул адамдын өз мүмкүнчүлүгү жана аракетине жараша. Менимче кызыккан жумушуң жаатында тийиштүү билимиң болсо кыйла жеңил. Бирок эң башынан баштай турган болсоңуз бир нече жыл кетет го. IT тармагы дагы далай жыл алдыңкы сапта кармалат. Андыктан кызыккандар кол куушуруп калбай, ара жолдо калтырбай окуп үйрөнө бергени дурус. Кыздар мырзалардан кем калышпайт. Себеби кандай көйгөй болбосун, аны чечүүнүн бөтөнчө бир жолун табышат. Эгер жан дүйнөгө жаккан жерде иштесе, анда аялзаты жумуштагы эң оор маселелерди да сонун кылып чечип коет. Балалыгыңыз Кыргызстандын кайсы жеринде өткөн? Көбүнесе Ысык Көлдө атамдын жумушунан улам көп жер котордук. Бирок кичи мекеним кереметтүү Ысык Көл. 3-чү классты аяктаганда Бишкекке көчтүк. Борбордо чоңойдум. Инсан катары дал ушул шаарда калыптандым. Жашап кеткен жерлердин бардыгын аябай сагынам. Эстегенде жылуу сезимдер арылайт. Ал жакта туугандарым, досторум, классташ, кесиптештерим бар. Жакындарыңыз Кыргызстандабы? Аларга мекенге болгон сагынычты кантип таркатасыз? Келип турасызбы? Туугандарымдын көбү Кыргызстанда. Бир тууган эжем Таласта турат. 4 жээним жезден бар. Тууган туушкандарым, досторумду гана эмес, мекенди, өрөөндөрүн, тоолорун, Ысык Көлдү, таза аба, даамдуу тамактарды, ал тургай өзүм иштеп кеткен ооруканаларды да сагынам. Куса болбойюн деп улам телефон чалып турам. Улуттук тамак аштарды ананда ашлянфу жасап калам. Ата энем, улуу эжем да Америкада. Агам Канадада жашагандыктан Кыргызстанга көп деле каттабай калдым. Көптөн бери бар элекмин. Кайсы жерлерди кыдырдыңыз? Көргөн мамлекеттердин кайсынысынын эмне өзгөчөлүгүн баса белгилейт элеңиз? Калифорния, Флоридадан тарта Нью-Йоркко чейин бир топ штатты кыдырдым. Ал эми чет жакка чыгууга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Буйруса Канада, Исландия, Япония жана бир катар Европалык өлкөлөргө барып келсем дейм. Жакында унутулгус, ажайып кооз сүрөттөрдү тартып келем деп толкунданып жүрөм. Нью-Йорк ушунчалык жакын мага. Ал жакка барганда өзүмдү үйүмдөгүдөй эркин сезем. Кыргызстандагы жаңылыктарга көз жүгүртөсүзбү? Тилекке каршы убакыттын тардыгынан маалыматтарды калтырбай көрүп, окуп турууга чамам жетпейт. Соңку жаңылыктарды атенимдикине конокко барганымда атамдан угам. Абдан мекенчил киши өзү. Мекенде орун алган көрүнүштөрдүн кайсынысы менен сыймыктанып, эмнесине кейисиз? Албетте көп нерсеге ошол эле жемкорлук, бюджеттик каражаттын бөлүнүшү, ооруканалар менен мектептердин абалын угуп кейибей койбойсуң. Бирок жакында алардын баары оң жагына чечилишине ишенем. Анткени биздин эл жакшы жашоого татыктуу. Келечегинен көптү үмүттөндүргөн адистерди мамлекеттик деңгээлде колдоп, жаңыдан өсүп келе жаткан жаштарга окуп, өнүгүүгө шарт түзүү зарыл. Ушундай керемет өлкөдө жашап туруп, эмнеге өз мекениңде өнүгүп өсүүгө болбосун? Мындай аракет Кыргызстанга пайда келтире турган адистердин сыртка кетишин азайтмак. Чакан бирок көз жоосун алган табияты бар дал ушул өлкөдө төрөлүп өскөнүмө сыймыктанам.
тамырыбызды таанып, бизди эмгекчилдикке, ата-бабаны, ууларды каада салтты сыйлай билүүгө тарбиялаган ата-энелерге баа берем. Бул турмушта эмнеге жетип, эмнелерди багындыргыңыз келет? Албетте көп нерсеге жетип, көп жер кыдырууну кыялданам, бирок эң башкысы ата-энем сыймыктана турган инсан болгум келет. Буга болгон күчүмдү жумшайм. 5-10 жылдан кийин да IT тармагында иш улайт белеңиз, же өздөштүргүңүз келген башка бир тармакта барбы? Алдыдагы 5-10 жыл аралыгында көп нерсе өзгөрөт. Заман менен жарышыш үчүн талбай жөндөм чыгыңды курчута берүү керек. Андыктан тынымсыз өнүгүп келе жаткан ушул IT индустриясынан эле көрөм өзүмдү. Жакшы да товарың жашыруун эмес. Жогорудагы маалыматтар Спутник AG сайтынан алынды. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.